Саламатсыздарбы? Бекмамат Осмонов атындагы Жалал-Абад мамлекеттик университети, Жалал-Абад колледжи, педагогикалык жана социалдык иштер бөлүмү. Башталгыч класстарда окутуу адистигине арналган кезектеги видео сабагыбызды баштайбыз. Окутуучу Кушпакова Рахат Шүкүровна. Предмет психология. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы эмоция жана сезимдер. Сабактын максаты эмоция жана сезимдин физиологиялык негизин билишет, эмоциялык абалдын түрлөрүн ажыратышат, эмоциялык абалдардын түрлөрүнө мисалдар менен аныктап, кластер түзүшөт. Бүгүнкү сабакта күтүлүүчү натыйжалар: сезим жана эмоциянын физиологиясын билсе, эмоция жана сезим жөнүндө айтып берсе, эмоциялык абалдарды билсе жана салыштыра алса, эмоциялык абалдан чыгуунун жолдорун билсе. Эмоция дегенде биз өзүбүздүн көз алдыбызга кайгыруу, капалануу, күлүү, ыйлоо жана башка ушул сыяктуу мисалдарды көз алдыбызга тартылат. Бул эмоция жана сезим жөнүндө бүгүн өзүбүздүн сабакта кененирээк токтолуп өтөлү. Адам реалдуу дүйнөнү таанууда ага пассивдүү мамилелерде болбойт, дайыма активдүү аракеттенет. Ошол эле учурда өзү курчап турган ал заттын таасирине да кабылат. Ушундай кайчылаш мамиленин негизинде таасир эткен дүүлүктүргүч жана өзүнүн аракети жөнүндө адамда ички субъективдүү ой толгоо пайда болот. Жасаган ишинин натыйжасына таасир эткен дүүлүктүргүчтүн мүнөзүнө карата сүйүнүү, өкүнүү, жек көрүү сезимдери калыптанат. Бир объект адамды кубантат, сыймыктантат, экинчиси кайгыртат, үчүнчүсү кайдыгер абалда калтырат. Адамдын өзүн курчап турган объектилерге болгон өкүнүчү, кубанычы жана башка мамилеси психология илиминде эмоция жана сезим деген категориялар аркылуу белгиленет. Эмоция латын тилинен которулганда толкундоо, козголуу деген түшүнүктү берет. Сезим адам баласынын тарыхый өнүгүүсүндө керектөө менен өзөктөшкөн татаал психологиялык мамиле, өзгөчө процесс болуп саналат. Сезим социалдык турмушка көз каранды болуп эсептелинет. Эмоция жана сезим процесстеринин ортосунда айырмачылыктар бар. Бул айырмачылыктар төмөндөгүдөй айырмаланат. Эмоция адамдарга да, макулуктарга да таандык. Төмөндөгү сүрөттөрдөн адамдарга жана жаныбарларга таандык эмоцияга мисалдарды көрүүгө болот. Ал эми сезим адамга гана тиешелүү. Эмоция жана сезимдин түрлөрүнө токтолуп өтөлү. Биз эмоция дегенде күлүү, кайгыруу, капалануу жана башка мисалдарды көз алдыбызга тартыла түшкөнүн билебиз. Бирок эмоция жана сезимдин түрлөрү дагы өзүнчө бир топ түрлөрү бар экенине кененирээк токтолуп өтөлү. Стеникалык сезим, астеникалык сезим, амбиваленттүү сезим. Стеникалык сезим деген эмне? Стеникалык бул грек тилинен которулганда күч, сезим дегенди билдирет. Стеникалык сезим индивиддин жогорулаган иш жөндөмдүүлүгүн, түрдүү тоскоолдуктарга болгон туруктуулугун, узак убакытка чейин иштөө жөндөмдүүлүгүн мүнөздөйт. Бул сезимде жүрөк кубаттуу иштеп, кан басымы жогорулайт, энергия күчөйт. Ал эми астеникалык сезим бул сезимде көңүлдүн туруксуздугу, уйкунун бузулушу, сезгичтиктин чектен төмөндөшү, тез чарчагандыкты жана начарлоону туюндурган процесс. Бул сезимде ишке болгон аракет төмөндөйт, энергия төмөндөйт. Ал эми амбиваленттик сезим деген эмне? Бул амбиваленттик деген латын тилинен бизче которулганда эки күч деген түшүнүктү билдирет. Амбиваленттик сезим бир эле мезгилде
бир эле кубулушка, бир эле затка адамдын эки башка көз карашта болуусун билдирет. Мисалы, сүйүнүү менен жек көрүү, ыраазычылык менен нааразычылык жана башкалар. Бул сезимдердин бирөөсү четтетилет, экинчиси далдаасында калат. Төмөндөгү сүрөттөрдөн стеникалык, астеникалык, амбиваленттүү сезимге мисалдарды көрүүгө болот. Эмоция жана сезимдин физиологиялык негиздерине токтолуп өтөлү. Физиологдор, психологдор невроз, инфаркт, миокард, гипертония, ашказан оорусу, 12 ичегенин жараты, кант диабети сыяктуу оорулар терс эмоциянын натыйжасында пайда болоорун далилдеп келишкен. Бул саналган оорулар акыркы жылдары 20 эсе жогору көрсөткүчтү берип келүүдө. Эмоция адамдын денесиндеги түрдүү өзгөрүүлөргө, жүрөктүн иштешине, кандын жүрүшүнө, дем алуу органдарынын булчуң эттердин аракетине таасирин тийгизип, бардык организмдин кызматын башкарып тургандай элес калтырат. Мисал үчүн, төмөндөгү мисалды карайлы. Жүрөктүн согушу адам нормалдуу абалда турганда мүнөтүнө 70 жолу кагат. Ал эми эмоция бузулган учурда 150-ге чейин жетет. Дюмо ар кандай эмоциянын бузулушунда дем алуунун төмөндөгүдөй сандык көрсөткүчүн мисал катары келтирген. Кубанганда 17, пассивдүү капаланууда 9, активдүү капаланууда 20, корккондо 64, ачууланганда 40 жолу. Күчтүү эмоциялык абал бузулганда ашказандын иштөөсү начарлап, тамак сиңирүүчү ширелердин бөлүнүшү азаят. Демек, бул жерден биз айта кетишибиз керек, эмоциялык абалдардын бузулушу биздин ден соолугубузга эң чоң терс таасирин тийгизет. Адамдын эмоциялык сезимдерин башкаруучу орган баш мээ болуп саналат. Эмоциялык абалдар. Эмоциялык абалдар төмөндөгүдөй формаларда өтөт. Көңүл, аффект, отчетсуз мүнөзгө ээ болуу абалы, стресс жана фрустрация. Бул формаларга кененирээк токтолобуз. Көңүл бул жагымдуу, жагымсыз, пайдалуу, пайдасыз ар түрдүү дүүлүктүргүчтөрдүн жалпы организмге таасир этишинен пайда болуп, жакшы жаман сезүү абалы, психология илиминде көңүл деген түшүнүк менен коштолот. Аффект бул абалда турганда инсандын колдору түйүлүп, үнү каттуу чыгып, дем алуусу начарлап, бети канга толгондой кызарып, кабагы бүркөлүп, адам өзүн өзү жоготуп, бир ордунда катып калышы мүмкүн. Бул кыска убакытка созулган процесс. Ал эми отчетсуз мүнөзгө ээ болуу абалы. Аффективдүү абалда адам өзү жасап жаткан ишке маани бербейт, аракетин өзү башкара албай калат. Буга биз мисал келтире өтсөк, мисал үчүн 22 жаштагы келин өзүнүн сулуу, сымбаттуу күйөөсү болгон. Ал күндөрдүн биринде өзү жумушуна баратып, жолдошун өзүнүн жолдош кызынын үйүнөн үнүн угуп калган. Мына ошол учурда жолдош кызынын үйүнө кирсе, анын күйөөсү ошол кыз менен үйүндө отурган болот. Күйөөсү аялынан уялуунун ордуна аялын шылдыңдагандай караганда, аябагандай ачуусу келген бул 22 жаштагы келин өзүнүн жолдош кызын да, күйөөсүн да өлтүрүп салган. Ал кийин үйүнө келип, эч нерсе болбогондой кир жууп, келген милиционерлерге алардын берген суроолоруна таң калуу менен караган. Демек, диффузиялык мүнөзгө ээ аффекттин пайда кылуучу дүүлүктүргүч адамдын бүткүл денесине бийлик кылып, аң сезимди иштен чыгарат. Мындай абалда адам чектелген гана объектилерге көңүл бурат. Ошентип, аффект адамдын аң сезимин толук, тез ээлеп, дуулдап өтүчү эмоционалдык
процесс болуп эсептелет. Стресс бул татаал психикалык процесс. Стресс адамдын кыймыл аракеттеринин, ойлоосунун жогорку чыңалуу абалында өтүүсүн мүнөздөйт. Ал коркунучтуу абалда аракет кылганда, иш аткаруу убактысынын чукулдугунда, иште көп белгисиздиктер орун алганда пайда болот. Стресстик абалда жогорку өкмөттүк деңгээлдеги адамдардын сөздөрүн которгон котормочулар да ачык байкалат. Алар кыска убакыттын ичинде айтылып жаткан маалыматтардын мазмунун бузбай, так которуп берип, угуучуга жеткизүүгө тийиш болгондуктан, которуу учурда алардын кан тамыры 1 минутасына 160 жолу сокконун байкашкан. Демек, бул электрокардиограммага кескин түрдө бузулушун көрсөткөн. Адамдын иш аракетине, жүрүш-турушуна стресстик таасир этишинен нерв системасынын түрүнө жараша болот. Козголуу тибиндеги адамдар стресстик абалда көп сөздүү болуп, колу менен керексиз кыймылдарды жасай баштайт. Стресстик абалда пайда кылган дүүлүк дүрүгүчтөрдү көп эстей берет, ойлоо аракети начарлай баштайт. Фрустрация англис сөзүнөн которгондо пландын бузулушу, жолу болбогондук деген маанини билдирет. Фрустрация кайгыны баштан кечирүүнү, канаттанбаган, көздөгөн максатка жетпеген абалды көрсөтүүчү терс эмоционалдык процесс болуп саналат. Анын ачык көрүнүшү депрессия, агрессия саналат. Депрессия деген эмне? Депрессия жооптуу ишти аткара албагандыктан, жолдошторунун, туугандарынын алдында өзүнүн жоопкерчилигин, күнөөлүгүн сезип, ал абалдан чыга албагандан пайда болгон процесс. Ал эми агрессия бул кол салуу. Агрессия адамдагы жеке адамга, коллективге карата психологиялык же физикалык каршылык көрсөтүү же аларды толук жок кылуу аракети болуп эсептелет. Агрессия каршылашуу сезиминен айырмалоо зарыл. Каршылашууда адам максаттуу, аң сезимдүү түрдө жеке адамды же коллективди жок кылууга аракеттенет. Агрессия террордо, геноцидде, религиялык, идеологиялык карама-каршылыкта ачык байкалат. Демек, биз фрустрация, депрессия жана агрессия боюнча түшүнүк ала алдык. Төмөндөгү сүрөттөрдө көңүлүңүздөрдү бурабыз. Фрустрацияга бир нече мисалдар келтирилген бул жерде. Демек, бүгүнкү кезектеги сабагыбыздан биз эмоция жана сезимдин физиологиялык негизи боюнча билдик. Эмоциялык абалдын түрлөрүн ажырата алабыз. Көңүл, аффект, отчетсуз мүнөзгө ээ болуу абалы, стресс боюнча айта алабыз жана мисалдарды келтире алабыз. Эмоциялык абалдын түрлөрүн мисалдар менен ажырата алабыз. Үйгө тапшырма: жогорку сезимдер боюнча кошумча конспектлейсиңер. Психология китебинен Закиров 303 бетти карайбыз. Ар бир студент 6дан жеңил, орто, татаал деңгээлде тест түзөбүз. Аткарылган тапшырманы АВНге жүктөйсүңөр. Мульти-урок сайтынан өтүлгөн темаларга байланыштуу тест менен иштеп машыгасыңар. Кезектеги сабакта жолугушканча сак саламатта туруңуздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат.